Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллах. Бир нерсе айтайынбы, бул статистикада эмес, менин өзүм байкоом да. Мектептен кийинки жашоосунда ийгиликтүү болгондордун көбү эмне болгондор? Мектепте двоечниктер же троечниктер болгондор. Мени тааныган бир топ адамдар бар. Чөнтөктөрү толгон, бирок мектепте окуган эмес, коридордо бүтүргөн деп айтат. Эмнеге? Мектепте окубагандыгы үчүн эмес, бул маселе андай эмес. Себеби ата энеси ошол бул балдарды эмне кылган жок? Бир четтен мугалим, бир четтен атасы келип алып туруп давление кылып, психологический давление кылып, бала кыла албайт, мээси жетпейт. Ошону таштап коет. Бул болсо шыгына жараша. Буга шыктуу болду. Кете бер деп атасы эмне кылып багыт берген. Баарыбыз сүйлөшүп көрсөк, ата эненин ролу өтө чоң багыт берүүдө. Айтат, эгерде атам мага ошондо багыт бербесе, энем ошондо менин тандоомо макулдугун бербесе, мен балким мындай болбойтум деп айткан сөздөрү бар. Ооба, жалпылап айтып атам, бирок нерсе өтө маанилүү болуп эсептелет.